Алейкум, туугандар, баарыңарга чоң рахмат. Аркада эл тартып койсоң, досум, эл көп, кудайга шүгүр. Баарыңарга чоң рахмат. Анан мына жерде аксакалдаштырып, акама сөз береличи. Жигиттер, инилерим, Баха, Дамир, саламыңар кут болсун, а салам болсун. Жалаң өзү менен инилерим бүт салон машинаны иштеп кетти. Силерге да ийгилик, Аскар, Бек, ишиңер майлуу сүттүү болсун. Ушул жерден жакшы таап, элге жакшы кызмат кылып, эч ким нааразы кылбай, жакшы нерселер болсун, а. Рахмат. Ушуну каалайм мен силерге. Рахмат, рахмат. Аскарбайга сөз берейли, а, досум. Анан Аскар боюнча негизи баягы адамдын көзүнчө мактасаң, мойнун сындырган менен барабар дейт да. Бул жигит өтө көп иш кылды. Кээде, мисалы, адамдардын кылган жумушун өзү баалай албай калат, эл баалап коет анычы. Анан ал убагында да бааланбай калат, кээде 5-10 жылдан кийин бааланат, а болбой калса, өлүп кеткенден кийин бааланат да, паланча жакшы кылган экен депчи. Ачыгын моюнга алыш керек, Аскар Тик Токтон, тияктан Дубай, Аскар Дубай деп чыкканда, чынын айтайлы, биз жөн эле жүргөн балдар элек, туурабы? Баарыңар билесиңер, а. Ушул балдарды көрүп биз өстүк, чын, аны моюнга алыш керек, туурабы, досум? Бизди көрүп башкалар өсүп атат. Ошол мына Аскар Авто Дубай, буюрса, аты уже, мен ойлойм, мындай аттын кашкасындай эле таанымал болуп калды. Досум, эми бир жакшы өзүң. Жигиттер, ассалому алейкум. Бахам, Дамке, мына досум, буюрса, борборго келдиңер. Бул нерсени мурда айтчу элек, а, ооба. Жигиттер, келгиле, келгиле деп. Бирок силер дагы баягы жети өлчөп кескен жигитсиңер да. Аскар Жалал Абадта кичине, биякта өзүбүзгө кызмат кылалы, кылалы деп жүрүп, мына элге сиңдиңер. Видеоңорду көрүп, көлдөн, кайсы жактардан машина албаса деле, жөн эле силер менен барып саламдашкан адамдарды көрүп, мындай ичибиз жылып калчу элек да. Анан өткөндө биз Дамке экөөбүз сүйлөшүп отуруп, мен өзү көп нерселерди мына Нуржигит досум менен, анан ушу Дамир менен көбүнчө мындай советтешем да. Анткени кээ бир адамдар, билесиңер, мындай бир сүйлөгөндө эле сага чындап мындай жакшы нерсени айтып атканы белгилүү болот го. Анан ошо бир жакшылык иштерди кылабыз деп, эң башкысы ушу 2025 совместно, биз бири бирибизге эч качан конкурент эмеспиз. Жигиттер, ишиңерге ийгилик, кандайдыр бир болбосун, ушул жерден ушу жакшы машиналар алынып, жакшы машиналар сатылсын. Анан мен силерди байкап көрүп, ушу бир белегибиз бар эле, ошону тапшырып койсок. Бул сертификат экөөңөргө буюрса, кимиңер тагасыңар? Баха 777 деп региондо мына именно. А Дамкесин уже кийинкисинде наркы да, Дамке дагы буюрса. Бул мен деле, бул жүрө берет, Дамке экөөбүз бир. Болчу, силердин атыңар, жигиттер, мына биздин атыбыздан эртең барып туруп, өзүңөр жок, просто аяктан биз жасата албадык, айтып койгонбуз, эртең барып ана кыласыңар. Өтө чоң белек болду. Убакыт сааты бар экен да. Мен бир жылдан бери ниет кылып аттым эле да могул нерсеничи. Аллах таала ушинтип эле Аскар себеп кылып берип койду да бизгечи. Аллах таала ушинтип береринен кыспасын. Ушунун берешенче жигиттерден болойлу, достор. Мону негизи действительно салон ачкандан бери ниет кылып аттым да. Баха три семерка алайлы деп, мына беш бала иштетсек биз салондучу, балдар айтып, ортодон болсо деле алып туруп, ушуну тагайлы, досум деп, туруп туруп, убактысы бар, убактысы бар деп жүрүп мына. Бирок мына, валлахи, бирок оюма келбеди эле Аскар белек кылат депчи мунучу. Досум, алла ыраазы болсун, өтө жакшы нерсе белек кылдың. Кудай буюрса, эми жакшы БМВларда жана Мерстерде буну алдыга чекшейтип тагып жүрөбүз. Эми кыргыз элин бүт эле таанып калдыңар, Баха автосалондун жана Баханы бүт коллегаларын, анан жамаатын. Кудай буюрса, мода жүрсө, уже Баханы жигиттери болбосо, же болсо Дамке, же болбосо мен жүргөн болом да, иншалла. Мына, алла ыраазы болсун, досум, өтө жакшы нерсе. Казым аке, Казым аке, биздин дагы уважаемый акебиз, бир жакшы каалоо тилегиңизди айтып коюңузчу, аке. Саламатсызбы, Баха брат, кут болсун салон сен ар дайым жанында. Аркада, туугандар, прямой эфирге киреле. Биздин братсың, биздин братсың, ошол үчүн. Ошо экинчи аккаунтка. Бизди подарок. Подарка машина. Болду, өтө жакшы подарок, иншалла, иншалла. Нуржигит, бизге уруксатпы өзү? Негизи, Нуржигит, акыркы сөзүңдү бир сүйлөп кой. Анан биз бул жак менин досум болот, көбүңөр тааныйсыңар, а биз менен чогуу Аскар Авто Трейдтин дамкеси ушул. Ооба. Биринчиден, ассалам алейкум баарыңыздарга. Бүгүнкү ушул жерде турган Аллахыма чек шүгүрлөр болсун. Дамке, Баха, бүгүнкү майрамыңар менен. Ар бир адам өзүнүн ишин сүйгөн болсо, ушундай ийгиликтерге жетет экен да. Сиздер деле бул ишти баштап атканда бир алдыга койгон максаттарыңар болгондур. Бул менен чектелбесин, буюрса дагы Бишкек, ар бир жети областка ачкандай болгула. Ишиңерге ийгилик. Дамке досум башында айта кетти, таза машиналар саткыла, аркаңыздан жаман сөз ээрчибесин. Ушинтип кыргыздын керегине жарап жүрө бергиле. Дагы бир жолу майрамыңар менен. Туугандар, болду эми, тамакка өткүлө, баскыла, отургула. Болду, болду. Рахмат.